Кыргызстан чыныгы элдик партия. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Баарыбызга маалым болгондой, мына алдыда парламенттик шайлоо келатат. Шайлоодо кимибиз кайсы партияны колдойбуз деп азыр элдин баардыгынын башы айланып отурат. Мени колдо, мени колдо, асфальт куруп берем, садик салам, мектеп салам дегендер чекеден чыгып атат. Бирок ушул убакка чейин шайлоону эсепке албай туруп эле элдин кызыкчылыгын көздөгөн ким? Мына мисалы үчүн, мигранттардын эле эмес, айыл жергебиздеги жалпы эле кыргыздын укугун коргоп, мамлекетте элдин укугу үчүн күрөшкөн ким? Бул жалгыз гана Адахан Мадумаров болуп атат. Мен макул эмесмин кыймылым менен, менин укугум бар элдик кыймылдары менен ушуларды демилгелеп, элге жайылтып, эл арасында кеңири таанылган жалгыз гана Адахан Мадумаров деп билемин. Мен дагы ушул кыймылга келип кошулдум. Сиздерди дагы чакырат элем: келиңиздер, сатылбайлы, сатпайлы, келечекке чогуу баралы, Адахан Мадумаровду колдойлу, бүтүн Кыргызстан партиясын парламенттен утуп чыгышына көмөк кошолу.